УКМК Крим Төбөл Камчы Көлбаев жок кылынганын кабарлады. Атайын кызмат ал колго түшүрүү учурунда талапка көнбөгөн үчүн ок атылганын билдирүүдө. Маалыматтарга караганда Көлбаевка карата буга чейин абакта көз жумган Чыңгыз Жумагуловдун өлүмүнө байланыштуу териштирүү иштери жүрүп жаткан. Өзгөчө ири өлчөмдө ишкерлердин мүлкүн мыйзамсыз тартып алуу фактылары боюнча уюшкан кылмыштуу топтордун активдүү мүчөлөрүнө жана алардын жетекчилерине карата бир катар кылмыш иштери тергелүүдө. Ошондой эле Камчы Асанбекке каршы кылмыштуу топтун лидери Дөө Кайманы аты бар Чыңгыз Жумагуловду өлтүрүүнү уюштурууга катыштыгы бар деген жарандардын арыздары боюнча да тергөөгө чейинки текшерүү иштери жүрүп жатат. 2023 жылдын 4-октябрында ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө Камчы Асанбектин турган жери Ибраимов көчөсүндөгү Бландерпап ресторанында аныкталып, ал жерге барган УКМКнын кызматкерлеринин мыйзамдуу талаптарына көңүл бурбастан ок атуучу куралдарды колдонуу менен куралдуу каршылык көрсөткөн. Учкун имаратынын жанында ок атуулардын үнү угулуп жатканы тууралуу кабар алгач социалдык тармактарда тараган. Окуя болгон жердеги объект бир нече саат бою тосмолонуп жабык турду. Топтолгон эл улам көбөйүп жатты. Эл топтолуп турганын көрүп келдим. Өзүм окугум ушул жактан. Операция жүрүп тур. Ошо кыргыз элинде тынччылык болсун, аманчылык болсун. Ок атышуу болгон жерде тез жардам кызматы турду. Аза кызматын көрсөтүүчү мекеменин унаасы келген учурда имараттын ичинде адам өлгөнү белгилүү боло баштаган. Көп учурда жарандардын ар кандай баягы иштеп тапкан, же болбосо кандайдыр бир деңгээлде өздөрүн бизнесин өнүктүргөн учурларда аларды рейдерлик жол менен, коркутуу, үркүтүү жолдору менен, сабап уруу жолдору менен алардын баягы ошол жыйган, иштеген мүлктөрүн алган учурлардагы аз эмес болгон учурлар көбөйгөн. Мына ошого байланыштуу бүгүнкү күндө криминалдык топторго бир катуу чара көрүү боюнча иштер укук коргоо тарабынан өзгөчө улуттук коопсуздук кызматынан көрүлүп аткан чаралар бул адилеттүү жана укуктуу деп эсептесек жаңылышпайм. УКМК куралдуу каршылыкка кабылган кызматкерлеринин арасында жабыркагандар жок экенин билдирди. Калыгул Асанбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.